Baldı. Gitti bu maçta. Президенттик администрация Анарбактагы мыйзамсыз курулуштарды бузуу боюнча түшүндүрмө берди. Президенттин маалыматтык саясат бөлүмүнүн башчысы Дайырбек Орунбеков Бишкек шаарынын Анарбак жаңы конушундагы мыйзамсыз курулуштарды бузуу боюнча түшүндүрмө берди. Айтымында аталган конуштагы мыйзамсыз курулуштарды бузуу боюнча чечим кабыл алынган. Ушуга байланыштуу интернет булактарында кыш чилдеде адамдар жашап жаткан үйлөр да бузулат экен деген нааразычылык билдирген видеолор жана маалыматтар тарап жатат. Бул видеолор жана маалыматтар президент Садыр Нуркожоевичке жеткен. Президент бул маселеге өзгөчө көңүл буруп, кыш мезгили бүткөнгө чейин адамдар жашап жаткан үйлөрдү бузбоо боюнча тапшырма берди деп жазды ал. Ошондой эле Бишкек мэри Айбек Жоношалиев расмий маалымат таратып, ичинде адамдар жашап жаткан үйлөр бузулбай турганын белгилеген. Орунбеков адамдарды көчөгө чыгарып, жашап жаткан үйлөрүн бузат экен деген маалыматтар чындыкка дал келбей турганын белгилеген. Мейте жолдошум каза болуп калды. Азыр үйүбүздү талкабасы кайда барабыз биз? Коштан бесте картап кетип өлүп калды. Бир жыл өтпөй эле менин күйөөм каза болуп калды. Ушул жер маселесин ойлоп атып эле. Бага окшогондор толтурат да багасы балалуу үй бүлөлөр. Кызы ките барлар кабар ой отургула дейт. Калгандарыбыз эмне болушак деген калгандарыбыз. Биз чоң эле алганбыз ошолор менен жердичи. Эмне ойлоп атасыздар бирөөнө сатып бирөөнүн жанына кийиз атты деп. 19-жылы 18-жылы баарыбыз эле бирдей алганбыз ушул жерлерден. Эмне Жапаров унчукпай отурат, билбейм, президент унчукпай отурат. Ташиевке деле кайрылып атабыз, эч ким унчукпайт да. Комиссиянын жыйынтыгы бүткүлө деп коелу, мына 2 күндүн биринде эле милиция келет бир үйүбүзгө. Видео обращение кылып атасыңар, укуңар жок обращение кылганга депчи улам келип коркут үйгө келип атат. Мына техникасы сүйрөп келип улам чектен үйлөрүңөрдү снос кылабыз деп атат. Кандай немелер булар? Биз эмне кылалы, өлүп берели, силерге өлүп берели анда. Баарыбыз өлтүргүлө анда ушундай. Кыргызстанда эмне жашоо жок болуп калды. Кайра кетишибиз керек Россияга. Биз деле үй жерди алып коюп Россияга кеткенбиз жолдошум экөөбүз үй салалы деп. Баштапкы төлөм жок Россиянын бардык аймагынан 6% менен үй алгыңыз келеби? Айына болгону 50 000 рубльдан жогору төлөп, кыялдагы үйүңүзгө ээ болуңуз. Планета 312 компаниясы сиздин ыңгайыңыз үчүн иштейт. Эгер акча топтоп, кыймылсыз мүлк сатып алгыңыз келсе, өз үйүңүздө жашоону эңсеп жатсаңыз, жакшы инвестиция кылууну ойлосоңуз, же болбосо Россиядан Кыргызстанга акчаңызды көбөйтүп кайткыңыз келсе, биз жардам беребиз. Биз сунуштайбыз. Батирлер, жер үйлөр, коммерциялык мүлк, жер участоктары, машина коюучу жайлар, жер алып, үй салуу жана кайра сатууга жардам. Кызматтар: 7 жашка чейин балдарыңыз болсо, 6% менен үй алсаңыздар болот. Банктан ипотека алууда одобрение, юридикалык тазалыкты текшерүү, рефинанс кылуу, сатып алуу, сатууда коштоо, страховка жана салык кайтарым, налоговый вычет. Биздин дарек: Волгоградский проспект 28, строение 1, офис 238. Байланыш номерлер: +7926 826 0822, +7965 311 53 51. Планета 312. Биз менен үй алуу мүмкүнчүлүгү ар бир адамга жеткиликтүү. Баштапкы төлөмсүз. Шашылыңыз. Соц тармакта үстүнө трактор жүктөп каршы тилкеге чыккан айдоочуга чара көрүүнү талап кылышууда. Видео 20 январда Тору-Карт Бишкек жолунда тартылган айтылат. Колдонуучулар соңку убакта мындай учурлар көбөйгөнүн, жазаны катаалдатуу зарылдыгын айтышууда. Токтогулда адам сүзүп кеткен айдоочу төө ашуудан кармалды. Жалал Абад облусунун Токтогул районунда кишини өлтүрө сүзүп, унасын эвакуаторго жүктөтүп качып кеткен айдоочу
төв ашуудан кармалды. Маалым болгондой, милицияга 20 январда саат 7:40 чамасында Бишкек-Ош автоунаа жолунун 273 чакырымындагы жолдун жээгинде 60 жаш курактагы эркек кишини унаа сүзүп кеткени боюнча маалымат түшкөн. Облустук жол тескөөчүлөр жаранды сүзүп качып бара жаткан Баткен облусунун Лейлик районунун 1997 жылы туулган тургунун төв ашуудан унаасын эвакуаторго жүктөп бара жаткан жеринен кармашты. Ташиев үчем төрөлгөн үй бүлөгө 2 бөлмөлүү батир берди. УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев үчем төрөлгөн үй бүлөгө Бишкектен 2 бөлмөлүү батирдин ачкычын тапшырды. Бул тууралуу бүгүн 23 январда атайын кызматтан билдиришти. Маалым болгондой, аталган үй бүлө оор материалдык абалына байланыштуу турак жай маселесин чечүү боюнча жардам сураган. Алгач батир боюнча Бишкек шаарынын мэриясына кайрылып, каттоосу жок болгондугуна байланыштуу берилген эмес. Ташиев жаш үй бүлөгө чыңнен соолук, бакубат жашоо жана жаркын келечек каалады. Бишкекте жолуңду ачып берем деп алдамчылык кылганга шектүү аял кармалды. Бул тууралуу Октябрь райондук ички иштер бөлүмү билдирди. Маалыматка ылайык, милицияга кайрылган жаран жолуңду ачып беребиз дегенге ишенип, белгисиз адамга мобилдик тиркеми аркылуу 523.366 сом которгонун айткан. Бирок ал акчаны алгандан кийин байланышын үзгөн. Жабырлануучу шектүү менен Instagram социалдык тармагындагы жарнамадан улам байланышкан. Аталган факт боюнча алдамчылык менен кылмыш иши козголгон. Шектүүнүн жашаган жеринен телефондор, банктык карталар, жарнамалык баракча, визиткалар, Куран, кабыл болгон дубалар аттуу китептер, сырткы көрүнүшү $100 номиналындагы банкнотторго окшош купюралар табылган. Тапанча, ок, бычак. Бишкекте унаалар текшерилип, мыйзамсыз куралдар табылды. Бишкекте куралды мыйзамсыз алып жүргөн бир нече жаран аныкталды. Бул тууралуу Борбор кала милициясы билдирди. Маалыматка ылайык, кечээ 22 январда атайын рейд жүргүзүлгөн. Анда Range Rover үлгүсүндөгү унаа токтотулуп, андан 9 огу бар травматикалык тапанча табылган. Аталган курал 39 жаштагы жаранга таандык болуп чыккан. Ошондой эле Lexus үлгүсүндөгү унаа токтотулуп, ээсинен газ пневматикалык тапанча табылган. BMW X5 үлгүсүндөгү унааны текшерүүдө газ пневматикалык мылтык, 2 бычак жана 1 балта табылган. Мындан тышкары дагы 2 унаа токтотулуп, газ пневматикалык тапанчалар алынган. Шаар милициясы жалпысынан 409 унаа текшерилип, жыйынтыгында 13 административдик протокол түзүлгөнүн кошумчалады. Бакай Ата районунун акими менен Талас Токой чарбасынын директору кармалды. Алар 2022-2023 жылдары Токойдун 9,5 гектар жерин эс алуу жайын айланткан деп айыпталууда. УКМКнын айтымында аталган жер Таласка барчу борбордук жолдун жээгинде. Ага кадастрдык каттоо курулуш органдарынан уруксат кагаздары алынган эмес, жалпысынан мамлекетке 23 миллион сом зыян келтирилгени айтылды. Мындан тышкары аким 2024 жылы мурдагы кызмат адамдары менен сүйлөшүп, ыйгарым укуктары жоктугуна карабай, Бакай Атадагы 475 мырза теректи кыюуга уруксат берген. УКМК мындан 5.310.000 сом зыян келтирилгенин белгиледи. Бишкекте 25 жаштагы жигит ири өлчөмдөгү баңгизат менен кармалды. Бул тууралуу Борбор каланын ички иштер башкы башкармалыгы билдирди. Маалыматка ылайык, ал Kia Picanto үлгүсүндөгү унаа менен бара жатканда токтотулган. Текшерүүдө анын жанынан 2 килограмм 14 грамм баңгизат табылган. Факт сатуу максатын көздөбөстөн баңгизат каражаттарын, психотроптук заттарды жана алардын аналогдорун мыйзамсыз даярдоо менен кылмыш ишин козголгон. Учурда тергөө иштери уланууда.
Ошто чет элдиктерди калкалап ай сайын 5 миң 20 миң сомдон алып жүргөн милиция кызматкери кармалды. Аймактык тескөөчү иштегени келген чет элдиктерге көптөн бери кысым көрсөтүп, коркутуп келгени аныкталган. Алардын жумушка уруксаты жок экенин билип туруп, калкалай турганын шылтоолоп, ай сайын акча алып турган. Баш тарткандарды айып пул, депортация менен коркутуп жүргөн. Тергөөнүн жыйынтыгында милициянын лейтенанты кармалып, УКМКнын тергөө абагына киргизилди. Манаста мыйзамсыз тамеки саткан жай аныкталды. Манас шаарында тамеки продукцияларын мыйзамсыз жүгүртүү фактысы аныкталды. Бул тууралуу мамлекеттик салык кызматы билдирди. Маалымдалгандай, каланын Борбордук базарындагы жашыруун жайлардын биринен 6012 куту тамеки продукциясы табылган. Жалпы баасы 721.440 сомду түзөт. Табылган тамеки продукцияларынын тийиштүү коштомо документтери жана акциздик маркалары болгон эмес. Учурда текшерүүнүн материалдары тийиштүү укуктук баа берүү жана процессуалдык чечимдерди кабыл алуу үчүн укук коргоо органдарына өткөрүп берүү үчүн даярдалууда. Өкмөт башчы энергетика министрлигине 37 унаанын ачкычын тапшырды. Министрлер кабинетинин төрагасы Адылбек Касмалиев энергетика министрлигине атайын кызматтык унаалардын ачкычтарын тапшырды. Өкмөттүн маалымат кызматы билдиргендей, ЖАК Т8 үлгүсүндөгү 17 даана бригадалык уна, Шанмон 388 үлгүсүндөгү 8 даана экскаватор жүктөгүч, КАМАЗ 43-118 базасындагы 45 метрлик 2 даана авто көтөргүч жана ЖАК Н56 үлгүсүндөгү 10 даана бригадалык уна тапшырылган. Жалпы 37 атайын автотранспорт каражатынын суммасы 145,8 миллион сом. Маалыматта 2025 жылы энергетика жана көмүр тармагына жалпы 160тан ашуун атайын автотранспорт каражаттары сатып алынганы кошумчаланды. Ачкөздүктө мэр куролорун унаа жолуна чейин чыгарып тосуп алгандарга ачууланды. Бишкек шаарынын мэри Айбек Жонушалиев шаардын Бурдинская көчөсүндө жергиликтүү тургундар менен жолугуп, алардын көйгөйлөрүн укту. Жыйынтыгында кызыл сызыктан чыгып турган турак жайларга тиешелүү эскертмелерди берүү тапшырмасы коюлду. 2026 жылы узундугу 1200 метрди түзгөн Бурдинская көчөсүн реконструкциялоо пландалууда. Долбоордо 2 тилкелүү жол, туурасы 2 метр болгон тротуар жана скверди жаңылоо каралган. Мен атайды чакыр бүгүн эле. Бүгүн демонтировать. Мо эмне мо? Жолго чейин чыгып кеткен бул. Бул кандай мына жолго чейин чыгып кеткен? Бактарды кыйдырдык, ичине дагы кыйдырып. Я срочно көтөрүлөм. Бүгүн прямо эмесин чыгаргыла чечимди. Карачы, мо ачкөздүктө баары эле мына карабайсың. Бул деле 1 метрден эмне пайда тапты? Эртең бул дарбазасы бузулат. Я. Скверди да барып көрөсүз. Мына. Бу жерден бүт опорный эмени, бүт красный, бүт уведомлениялар тарап чыккыла. Эми могу качан чыгыш эмне азабы, эмне керек эле. Азыр ошону эми айланасынан мына Газпром деле ошо газ түтүнүн майгына чейин чыгарып тур да. Азыр жылдырат. Ошолордун акчасын эсебинен жылдырткыла аны. Мынакей, мойдардан баштап, просто кардат, ойлай болсун. Срочно поднимай документы. Они барат хотят сюда. Документы молардыкын бүт подними, моун баарын алдырткыла. Мынакей карачы мына жашоочулар эле. Мо эмне мо? Эмне ошо жанны эмне күч келди дейм да. Ошону талкалаганга эме Мо столболарды көрүп, монда освещение кылып койбоду бар. Ошолордун жарыгыраак кылганда була дагы мондаларды алганда. Ана мына здание бет жакка чыгып кеткен. Анан могул жакта 1-2 бар. Жакшыраак камера койсо болобу мондай жерге? Кечкисин. О, 12 биз кеткенде мага зеңин ачтылар. Эртең менен келип мул суу эле терип атат. Жушундук келип алып кубаласаң жаман көрөт. Сен жериңди. Камера ошолор. Азыр ыкчам, пока тиги баштаганча камераларды коюп коелачы мака. Бул жылы кирди. Жашылдандырса. Бул жол жазалат. Тротуар менен коюп атасыздар да, тура? Полностью.
Садикаев сумдун жанында жаңы курулган жер алдындагы өтмөктү текшерди. Бишкек шаардык медиасынын муниципалдык инспекциясынын башчысы Мирлан Таалайбеков ЦУМ, ГУМ соода борборлорунун айланасын жана жаңы курулуп жаткан Олд Бишкек комплексиндеги жер алдындагы өтмөктү текшерди. Маалыматка ылайык муниципалдык инспекцияга аталган жайдын абалына нааразы болгон жарандар кайрылышкан. Анда алар жаңы курулган жер алдындагы өтмөктөгү жолдор тайгылак, шарт жок экенин айтып даттанышкан. Таалайбеков Олд Бишкек долбоорунун өкүлдөрүнө бир нече тапшырмаларды берип, күн сайын текшерүүлөр болорун эскертип өткөн. Тут уже не мы жалуемся, тут народ жалуется. А то подземкадан өтіп ал сынды жағы, слишком скользко, падаем, грязь. Кто будет за это отвечать? Кто-то будет ночью идти с плохим зрением, да? Споткнется и упадет. А потом кто отвечает за его здоровье будет? Если ситуация повторится так же, ЦУМ и ГУМ мы будем каждый день проверять и каждый день писать протокол. Вот пишут. К нам обращались. Гулирадин, здравствуйте. Новая подземка на перекрестке Чуя и Шупокова. Внутри скользко, невозможно ходить. Пешеходный тротуар с отрезка Шупокова и до Правды покрыта той же плиткой. Убийца может быть. Тут люди пишут, да, уважаемые? Да, если они занимаются предпринимательской деятельностью, то есть ЦУМ и ГУМ смотрят за своей территорией. То, что люди отправляют, да? Реально поворачивать вообще скользко. Вот кафель, хотя бы принесла лучше и чуть не упали люди. Тут скользко, вам тоже внутри надо положить резинки, да? Люди же должны безопасно проходить, чтобы не было каких-то моментов, чтобы они могли упасть, сломать что-либо. По всему ЦУМу должны лежать резинки, да? Ошол бойдон карасаңар, жир жууп тазалаш керек да бери. Биякта көп адамдар өтөт да. Азыр өтүп баштады канчадан бери. Кар да жаап атат. Бияк үстү жабылган эмес, мисалычы. Монун баары тоңуп калган. Нет, смотрите, тут она скользящая, уважаемый. Она скользящая. Надо здесь дорожку, резинку положить, да? Для безопасности граждан. Не скользящие, да? Дорожку положить, чтобы люди спокойно переходили. Это раз. Ну, хорошо, сыйгалактын барынчы. Безопасность каралган жок да. Азыр кар жаап атат, эшик томуп атат, элдер жыгылат, колу сынат. Энди эл база турган жерди жууп тазалап тазараак кармагыла да. Коммерцияменти бар, мусор бар. Очень много, да? На свайщики прям. На свайщики прям. Дайларды үстүнө салыш керек да? Да, мы из этого. Это раз. Во-вторых, на молларды тоңуп калган көрдүңүзбү? Здесь очень скользко сейчас. Ой, эшикти да вот поставили, да? Ну как так сейчас? Спокойно, маяка немен койбойсуңар. Пружинку ставьте. И тут, вон видите, он открывается, и он спокойно может кого-то ударить, да, мисалыч, гепарат. Это я, например, молодой, вы молодые пройдете. А возраста бирөө болсо аз бетке чабат да, мол эшик. Пружинага коюңуздар бул жакка сурович. Макулбу? Да. Хотя бы пока элементарные вещи для удобства граждан создадим, а дальше ремонту стройканы жүргүзөр бля. Хорошо? А нам был сильная просьба до вечера установите пружины для входа, вон люди или как заходят и выходят. Второй резинки выставьте. И внутри, и по лестнице, да, чтобы люди спокойно проходили. Сейчас уважаемые, вот это складирование. Могут закрыть. Тоже тазалаңыз да. Каралач, маяктын баары лай, ужас. Смотрите, вот вы их подготовили, да? Кечинде бул жакта саат 10-дан кийин сейчас в городе свет отключается, да? Все мы знаем, правда? Есть наверху, Да. Вот, прожекторы поставили, да. Возможно, егер көрүнбөй калса, ну, обезопасьте их, поставьте. время Да. очень ясно Где, вот, видно, вот, да. например, вот здесь нету, да, светоотражающих элементов. Көрүнбөйт. Вы обмотаете светоотражающие элементы, у вас очень много всяких торчащих элементов.